Аял киши аруу, кыз, келин боло албай атат. Баары мына оомал төкмөл дүнүйө болуп кеткенден кийин, мына ушул дүнүйөнү кандай кылып токтотсок болот, кантип касиеттүү өзүбүздү дүйнөнү таң калтырбаса дагы, биздин кошуна мамлекеттерди, кошуна элдерди таң калтырып келген кыргыз бүгүн эмне кейипти кийип калдык деген суроолорго жооп издеп кайдыгер болбосо, ошого мындай бир күрөшкө чыкса, аны биз бүгүнкү күндөгү мындайча айтканда баатырдык деп койсок болот. Өзүнчө баатырдык бул. Напсиңди кармап жүрө аласыңбы, кыргыз? Көрүнгөн жерге барып арам тамак жебей тура аласыңбы? Мына ушул баатырдык эме эмне? Бул напсини жеңип атпайсыңбы, туурабы? Бүгүнкү күндө ачка калган эч ким жок, үйүндө наны жок эч ким жок, кийими жыртык, өтүгү жок, сыртка чыга албай калган эч ким жок. Бирок ачка калгандар беш беттен болуп атпайбызбы? Кандай дейсиздер? Митинг кылса дагы канчадан берет экен, эмне тамак берет экен? Жыйынга бараткан болсо дагы эмне берет экен? Шайлоого бараткан болсо дагы эмне берет экен, канчадан берет экен деп калдык го. Биз ушундай эл болуп калдык го. Өтө коркунучтуу эмеспи? Кандай дейсиздер? Коркунучтуу эле. Өтө коркунучтуу да, абдан коркунучтуу заман келди. Мына ушул коркунучтарга каршы тура ала турган болсок, биз улут бойдон мамлекет болуп калабыз. Эгер ага тура албай турган болсок, анда көрүнгөндүн жетесинде жетеленип, көрүнгөнгө кул болуп, көрүнгөнгө кор болуп, бир кесе шорпо куюп берген жердин кулу болуп жүрө бергенге бараткан эл болуп калдык дагы. Мына ушул көрүнүштөргө каршы күрөшүүгө даяр болсоңуз, Тимур мырза дедим, анда келиңиз, катарыбызга келиңиз дагы, мына ушул ураандарга туралы, чогуу туралы. Кечээ ата мекендик согуш болуп аткан кезде дагы бирөөнүн бир тоогунун жумурткасын албаган кыргызбыз. Бүгүн, айланайын, кудай сактасын болуп калдык. Курсагың чыртыйып толуп турса дагы чуркай беребиз, баары эле чуркай беребиз, бирдеме берет экен деп деген заман болуп калды деп. 20 жылдан ашып калды го мен ушул сөздөрдү какшап атканыма. Бирок баягы элибизде айткандай, таянаарың болбосо таамай сөздөн пайда жок дегендей, ушул айткан сөздөрүмдү түшүнгөн элим болбосо, баардык сөздөрүмдү бир кесе шорпого куюп ичип жиберсе же бир стакандын ичине куюп жиберсе, анда ал сөздөрдөн пайда чыкпай калат. Анан жыйнап көрүңүз дедим, ушул кайдыгер болбой, мага тике суроо бере турган, түшүнбөгөн суроолор барбы же болбосо мушак айым менен жүргөн суроолор барбы? Мен принцибимди ушундай кармап келем: кайсыл жерге чакырса барам, чакырбаган жерге мага десе не деген сүткөл майкөл кылып той кылып атса дагы басып барбайм. Бул суроолор баарына түшүнүктүү болду. Бирок ошол сөзүңүзгө өзүңүз эми эмне кылыш керек? Программаңыз барбы? Кандай кылсак кандай болот? Ушул жөнүндө айтып бергениң оңго дейм. Анткени себеби мына ушул жердеги отуруп сиздин сөзүңүздү угуп аткан кишилердин баары эле силердин оюңарды жакшы түшүндү. Эми ошондой туюктуктан кантип чыгабыз? Мына өзүңүз айттыңыз, 20 жыл болуптур, ушундай болуп атат, андай болуп атат. Анын баарын ушул жерде отурган инсандардын баары туура түшүнүп атат. Эми ошондон чыгыш үчүн жол баштай турган, ошонун программасын түзгөн, кандай болгондо кандай болот? Мына закондун баарын алып алды, анын бирөө да аткарылбай жатат. Ачыгын айтканда, азыр бизде болсо мына мамлекетте куугунтук жүрүп атат, бири бирин эле кууган заман келди. Тазалайбыз деп коет, мына ичи тойгондордун баары тең акча менен сыртка качып, баары өздөрүнүн жайлуу жери менен кетип атат. А бирок ошонун ичинен бир көрүнүктү кылып, ошолорду жазалап, ошенте турган биздин Жогорку Сот болобу, прокуратурасы болобу, ошолордун иштери. Анан эми чындыгында кандай кылсак кандай болот? Ошол жөнүндө мындай кыскача, ачыгыраак айтып кетсеңиз оң болгон турат. Кыска айтам, рахмат сурооңузга, кыска айтам. Кыргызстан оңолгонун каалайбызбы? Каалабагандачы, мына ушулардын баары ошон үчүн келди. Анда келгиле, өзүбүз оңололу. Келгиле, өзүбүз оңололу. Биринчи өзүбүз оңололу. Биз кантип оңолобуз? Мен дайыма айтам: эгер сиздин үй бүлөңүз таза болсо, кошунаңыз да сизге таза мамиле кылат да. Кошунаңыз таза болуп баштаган болсо, көчөңүз тазарат да. Көчө тазарса, айыл тазарат, айыл тазарса, район тазаланат да. Биздин балекет ушундай болуп атпайбы. Мен жана сөздү бекер баштаган жокмун да: аял аял эмес, эркек эркек эмес, бала бала эмес, келин келин эмес. Жок, аны түшүндүк эми. Эми ушунун баарына чекит кое турган бир гана маселе бар: адам болуу. Эми кантип, кандай болот? Ошону адам болуш үчүн өкмөт эмне кылыш керек адамдар? Өкмөт биринчи кезекте, өкмөт эмес, биринчи кезекте эл өзү адам болуу керек да, эл. Өзүң өзүң Эл. жооп бер. Өзүңүзгө жооп бергениңизде, анан ошондо эл болот. Кандай болот дейсиз? Бүттү, бүтүрүп койдуңуз. Кандай болот? Өкмөт, жаман өкмөт кайдан келип атат? Кыргыз эли ошону көтөрүп берип аткандан келип атат. Жаман депутат кайдан чыгып атат? Эл көтөрүп атат ошону. Аны бизге казактар келип шайлап берип аткан жок, аны бизге Өзбекстан же Тажикстан келип шайлап аткан жок. Биз садаган, биз, айланайындар. Эмнеге мына ушундай шорпо шилен, тыйын тыпыр, куда сөөк, жек жаат, түндүк түштүк, көлдүк чүйлүк, нарындык оштук? Ким күнөөлүү буга? Мына сиз азыр ушундай деп суроо берип атасыз, бирок сизди мисал келтирсем, капа болуп каласыз. Мен өзүмдү мисал келтирейинчи, дайым өзүмдү мисал келтирейин, себеби эң капа, тез таарынып кала турган эл биз болуп калдык бүгүнкү заманда. Ичибизде курт бар мындай бир, ошол курт жол бербейт, аксакал. Бул курт жеп атат ичибизден баардыгыбызды. Кандай дейсиздер, макулсуздарбы ошого? Биздин айылдан болсун, биздин көчөдөн болсун, анан биздин куда сөөктөр экен, менин досумдун баласы экен, менин кудамдын жээни болот экен, тааныбайсың да, ошолорду алып барып атасың. Анан айтып атасыз: өкмөт ушундай өкмөт болуп калды. А өкмөттү ким курап атат? Өкмөттү сиздер шайлап берген депутаттар курап атат. Демек, биздин ушул айылдан, арыктан суу агып аткан болсо, ар бирибиз өзүбүздүн көчөбүз, өзүбүздүн үйүбүздүн алдын тазалай бергенден пайда чыкпайт. Ошол суунун башы кайда? Эгер суунун башын алып барып бир жака бир жугунду төгүп жиберген болсо, сиз арыгыңызды мыктылап тазалап койсоңуз деле, ошол суу агат. Анда биз келели, мындай карайлы, байкайлы: айыл өкмөттөрүн шайлап атканда кандай кылып шайлап атабыз биз? Айылдык депутаттарды шайлаганда кандай шайлап атабыз? Өзүбүздү мындай бир карап көрбөйлүбү күзгүдө. Мен кимге добуш бердим деп сураш керек. Эмне үчүн? Бир эле жообу бар: ал сабаттуубу, адиспи, адис эмеспи, ага карабайбыз дагы, менин жээним болуп атпайбы деген баракет болуп атат. Кандай дейсиз? Туура. Азамат аксакал, сизге рахмат. Мына туура, бүт, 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 баардык бале ушул жерден башталып. Биз киши издебей атабыз да, биз адам издебей атабыз. Мына бүгүн базар, мына биздин ушул Москва районунда же Сокулук районунда, Жайыл районунда ортодо бир чоң мал базар болот. Үч район биригип бир чоң мал базар болсо, барып ошондо мал тандаганда өтө кылдаттык менен тандайбыз да мал тандаганга, себеби кудалар келсе, уят болуп калбайын. О, азаптын азабы го! Ат башынын жылкысы бар болду бекен? А депутат тандаганда, мал тандагандай тандабай атабыз да. Ушул барып бизди уят кылып койбос бекен деген сөздү айтпай атабыз да. Кандай дейсиз? Бирок ошондой адамдар бар, а бирок аз болуп атпайбы. Мен дагы ошону айтып атам: келгиле, көбөйөлү анда. Андай адамдар жок деп. Келгиле, көбөйөлү. Мына киши айтат, өлтүрүп коет деп. Ким өлтүрөт? Койбойсузбу? Эми Манастын урпагымын деп кыйкырасыз дагы, анан өлтүрүп койбойбу деп коркуп отурасыз. Кандайсыз? Жок, өлтүрүп коюп атпайбы деп атам. Жок, эми ким, канча киши өлдү? Жок, сиз ушунда турат да, сиздин маңдайыңызга эмнени жазса, ошону көрөсүз. Сиздин сууңузду Жараткан өзү өлчөп койгон, сиздин жүрөгүңүздүн канча кагышын өлчөп койгон. Аны бирөө келип сиздин өмүрүңүздү кыскартып бере албайт же сиздин өмүрүңүзгө бир секунд кошуп бере албайт. Анан коркутуп койсо эле корко беребиз. Анда биздин мына жерде мына Дүйшөнкул Шопоковго миң жолу рахмат. Сиздин сөзүңүздү билем. Коркутуп койсо корко беребизби деп атпайсызбы? А бирок ошо корккон кишини колдогон киши жок болуп атпайбы? Кандай дейсиз? А ким колдош керек? Кошунаңыз, досуңуз колдош керек, туурабы? Мына. Вот ошону менен мен айттым жана, качан оңолобуз? Кошунабызды оңдойлу, өзүбүз оңолуп туруп, анан көчөбүздү, анан айылыбызды, анан районубузду. Жок, колдой турган киши бул мамлекеттен атайын эме бар да, мыйзам бар. Мына, мисалы, жеке ушул жерде отургандан ар бирөөбүздү колдой турган мыйзам бар. Ошо мыйзамга ошол киши кайрылса, ал ошо мыйзамда отургандар, ошо мыйзам чыгаргандар ошо кишини, мынакей, көп да, канча, мынакей, азыр Кыргызстанда арызданып, момундай болуп атам, эч ким карабай жатат, талаада калдым, көчөдө калдым дегендер бар. Эми алар күнөөлүү эмес да. Эми алар күнөөлүү эмес, алар күнөөлүү. Ошондойлорду өздөрү шайлап койгон. Туура. Кайра эле тияка келдик мына. Ошол ошол жака келдик да. Башка вариант жок да. Жок да башка. Жок, эми ошол вариантты кантип чыгарыш керек? Кайра эле биз өзүбүздү өзүбүз тарбиялайбыз деп. Сөзүндө болуп атат да, ошолордон биз кантип тазаланабыз деген. Өзүбүз таза болмоюнча, ал тазаланбайт да. Тогуз партия азыр башталды, а мисалы, эми сизди айтайын, азыр эми, мисалы. Мен жокмун, тогуз партияда жок. Эми жоксуз азыр. Эми ушулар мына жакында чыгат. Ар бир чыкканда мына сизге окшоп убаданы берет. Жок. Мен асманда айды алып берем, мынандай Кыргызстан оңолот, мен мына кылам, программасы менен келет баарысычы. А ушул дедик эл мына канча 20 жылдан бери ушул алданып келатат. 29. Толук алданып келатат. Маселен, өткөндө өзүңүз деле көрдүңүз, жана немеден чыкты. Мындай президенттин жанагы немеси интернеттен чыкпадыбы жанагы. Чыгып алып, мен көчө оңдоп берем болгондон кийин бутун айтып, каттан жарымын айырып берип атпайбы, шылдың кирип ошо. Ошол болгон окуяны айтып атат да буларчы. Болгон окуяны алдап атат. Ал эми өзү ушинтип алдап, мен айтып берем деп жасап туруп, а бирок жасабай эптеп туруп күтүп атат да ошону. Мен караңыз, атыңыз ким? Меники Мамит Эмин. 25 жылдан бери Мадумаров бир да убада берген эмес. Ошон үчүн жаман көрүнүп, тепкиленип келет. Эл убада берет. Эмне үчүн сиз деле ошентип убада берип койбойсуз деп мени партиялаштарым тепкилейт. Мен бербейм убада. Себеби көчөгө эртең бир көзүмдү көтөрүп басып жүргүм келет. Убада деген бул өтө оор маселе. Кыргызчылыкка салып көрсөңүз дагы, жигиттин өзү өлгөнчө сөзү өлгөн артык деген касиет бар. Мусулманчылыкка салып келсеңиз, убада бул аманат. Аманатка кыянаттык кылган киши эки дүйнө эч качан этеги бир жерге жетпейт. Мен ошол тарбияны көргөн азаматмын. Мен убада бербегеним үчүн жүрөм. Эч качан. Убаданы бергендин баарысы азыр ушул жакта отурат, бирок аткарбай атат, бирок баары бир. Аткарбайт. Мен дагы бир жолу айтам, аткарбайт. Бир тууганың бир тууганга бир кесе жөн оокат куюп бербейт дагы, анан кийин жөн эле келе калып туруп, мына эртең азыр айылдык кеңешке шайлоолор жүрүп атат. Караңыздар, дүйнөгө маскарабыз чыгып атат. Бирок сиз айтып аткан кишилер, мына кечээ Токмокто бир жетекчини сабап кетиптир. Сабап, баягы Биримдик деген партия штабына алып барып алып, иттей сабап жетекчини, шаардык деңгээлдеги жетекчини. Сен башка партияга иштеп атасың деп, Биримдиктин штабына алып барып сабап, ал кайрылуу жасап атат. Президентке кайрылуу жасап атат. Бир кишинин кылыгы иш айып койдубу? Эгерде сиздер элестеткиле, мындан бир 15 жыл, 20 жыл, 30 жыл башта ушундай окуя болгон болсо, дүйнө оодарылып кетмек. А бүгүн эч нерсе жок. Эми караңыздар, катталбаган азаматтарды, Токмокту караңыздар, Караколду караңыздар, Ошту караңыздар, шайлоо жүргөн шаарларды карасаңыздар, эмне деген азаматтарды алып барып каттап коюп атат. Ошого эмнеге паспортуңарды берип атасыңар? Себеби 200 сомдон акча берип атат. Демек, кетип бараткан элдин өзү экен го. Бир мамлекеттик каттоо кызматынын кызматкери Ош шаарында 1500 кишини өзүнүн үйүнө каттап алыптыр. 1500 кишини. Ооба. Ушуну укпай атабыз экен. Жок, баары эле угуп атабыз эми. Жок, сиз угуп атасыз, мен угуп атам, а президентмин деген азамат укпай атабы? Эми ошону кандай? Ошону ким көтөргөн? Сиздер көтөргөнсүздөр. Эмне үчүн? Атамбаев айтты. Эмне үчүн башка жигиттерди көтөргөн эмессиңер? Себеп алдангыңар келет. Алдангыңар келет, алдап кетпейт. Жан дилибиз менен алдангыбыз келет. Ошондон бери канча президент иштеп атат, баары тектеске иштеп атат. Азыркы президент дагы ошондой иш кылып атат. Макул, биз алданалы. Ошонун тегерегинде турган, мисалы, Жогорку Кеңеш турат, бизге окшогон кишилер да, алар только кызматта. Правительство турат, президенттин аппараты бар, мейли, ал тиги президентке жардам берсин. Калгандары ушунун баарын көрүп туруп, анан эми биздин колубуздан эмне келет? Көп нерсе келет. Таш алып чыккандан башка эчтеке. Жок. Көп нерсе. Ошолор эмнени карап турат, мисалы? Азыр айтам. Президенттин качып кеткенин көрдүк, экинчисинин качып кеткенин көрдүк, үчүнчүсү да качып кетиши мүмкүн. Ошонун тегеректе турган премьер министрлердин совети болмосун, мисалы, илгерки совет, Жогорку Кеңеш, баары тең ушундай. Билет баары. Бүт баарын көрүп турат, билип турат. Эмнени күтүп отурат, пока бир киши монтип калчап атса, мисалы? Искен агай, мындай кылып айтайын да. Баягы эле айландырып келип эле менин сөзүмө кайра жооп берип атасыздар да. Айланып эле келип ошого берип атасыздар. Эми сизди бирөө аны шайла дедиби? Мен айтып атпаймынбы, жанагы кой тандагандай кылып бир депутаттарды тандап көрбөйсүздөрбү? Кой тандагандай эле тандабайсыздар. Сиз кандидат болсо, мен кол коем. Рахмат. Сиз, мисалы, чыктыңыз президентке, кудай буюрса, чыгып калдыңыз. Анан ошондо кандай сиздин программаңызды жактап айтыңызчы. Биздин программа 2010-жылы президенттикке чыкканда мен «Артка кайталы» деген программа менен чыкканмын. «Артка кайталы» деп. Келип ушул жерде дагы жыйын өткөргөнмүн. Эл менен жолугушканмын ушул жерде дагы. Баарыңыздар отуруп, стадиондо жыйналып отуруп уккансыздар менин сөздөрүмдү. Укпай коюп, ишенбей койгонсуздар. Бул бала жөн эле келипти, чайы жок. Эми, Искен аба, мындай да. Сиз болбой калсаңыз эле эл көп да. Биздин Москва районунда, мисалы, Жайыл району, Сокулук району, үчөөнү кошсоңуз, билесизби, канча жүз миң? Эмне кылыш керек дегенде, мен жанакы айтканда, булактын башы өзүбүздүн колубузда. Менин программам «Артка кайталы» деген программа. Бул эмне? Жогорку Кеңеш бизге ашып барса 75тен ашпаган депутат керек, бул бир. Аны партиялык тизме дегенди түп тамыры менен жок кылыш керек, туура. Кыргызстанда бир гана партия болуш керек, «Касиеттүү кыргыз эли». Мына бул туура. Анан ошо президент болгондо өзүңүз жооп бересиңер любой нерсе. Любой нерсеге. Экинчиси. Жок, эч ким жооп бербейт. Экинчиси, ошол депутаттар ар бири элдин алдына келип өзү шайланыш керек, партиядан эмес. Эл өзү көтөрүш керек. Башта биз ошентип шайланып келиш керек. Үчүнчүсү, кыргыз өкмөтүндө 25 министрликтин кереги жок, 11 министрлик жетиштүү. Туура муну. Үчүнчүсү, бүткүл эл тарабынан шайланган президент өкмөттүн башында туруш керек дагы, кыргыз өкмөтү деген түшүнүк жок болуш керек. Президент: эл сага ишендиби, кет, башың менен жоопкерчиликти ал, президенттик башкаруу болуу керек. Төртүнчүсү, мынау жергиликтүү айыл өкмөттөрдү шайлоо деген балекеттин баарын жоюш керек. Айыл өкмөттөрдү дайындаш керек. Райондун жетекчиси дайындалышы керек, шайлоодон өтпөй. Себеп, президент бүтүндөй журт атасы болуп жоопкерчиликти алдыбы, мынау айылдагы ар бир арыктын абалына жеке башы менен жооп бериш керек. Мына Өзбекстанда, мисалы, ошондой. Туп туура, мына мунуң туура. Россияны карасаңыздар, ошондой. Путин бүт баарына жооп берет. Көрдүңүзбү, Якутияда сел каптады, өзү барды, өзү жүрөт. Эмне үчүн? Себеп, мамлекеттин жетекчиси элдин атасы. А бизде эмне болот? Бизде Токмокто бир жетекчини сабап кетип баратат, ошол президенттин оң колу болгон партия сабап кетип баратат Биримдик. Мынакей. А оозун ачып койбойт. Мына кечээ айтып атат: менде Баткендеги бүтүндөй аткезчилик менен, ууру жолдор менен ташып аткан бензинди ким ташып атканын билем дейт. Билсең, эмне кылып отурасың? Мына. Кимге арызданып атасың? Элге. Эми дейт, ошол жерге каржы полициясына буйрукту берсе эле, алар токтотот дейт. А буйрукту мен менен сиз беребизби, Искен аба? Бул кимге арызданып атат? Бул даяр эмес адам болгон. Президенттик эмес, министрликке дагы даяр эмес болгон. А эмне үчүн көтөрдүңөр анан? Эмне үчүн добуш бердиңер? Добушту силер бересиңер, анан келип менден сурайсыздар. Мен айтпадымбы? Мындан 2 жыл башта айттым, бул киши президенттикке жарабайт деп чыктым. Сиздер жарайт дедиңиздер го. А жараса болуптур дедим. Мен дагы талапкерлигимди койдум. Мадумаров акча бербейт экен дедиңер, акча берген азаматтарга добуш бердим. Ал аксакал айткандай, ого деле акча берилген эмес, бирок бийликтен гана үстүнөн шайланып өтүп кетишкен бүт баары. Азыр кимди президент коем деп эл көтөрсө, ал көтөрүлмөйт. Көтөрүлөт. Ал ушундай кылып кетет. Ал только гана бийликтен кетет. Жок, көтөрүлөт. Эгерде биз өзүбүз, мына караңыз, сиз азыр жумуртка бастырып атасызбы тоокторуңузга? Мышык жеп кетет да, эмнеге бастырып атасыз? Потому что бийликке баш ийет баарысы, жебейт. Жок, мышык жеп кетет деп же сагызган алып кетет деп корк, баары бир жеп кетет. Буудай сээп атасызбы? Таранчы жеп кетет деп эмнеге сеппей койбойсуз? Ушул сыяктуу ар бир адам өз бактысы үчүн күрөшүш керек. Анан добуш берип коюп эле, мен добушту бердим, калганын өзү сактап алсын деп коюп, үйгө барып жамбаштап жатып алган болбойт. Ал сиздин тагдырыңыз. Биз тагдырды жеке киши менен ойлобойлу. Мен баланчыны колдодум, түкүнчүнү. Сиз өзүңүздү колдоңуз. Сиз өзүңүздү кантип колдойсуз? Мисалы, мен сиздерге айтып атам, союздун мезгилиндеги системаны алып келишибиз деп атам. Керек. Туура. Колдойсузбу? Анда колдоң. Мадумаровду эмес, Мадумаровдун идеясын колдоң. Өзүңүздү колдоң. Өзүңүздүн балдарыңызды, неберелериңизди колдоң. Мен айтам, Кыргызстандагы кен байлыктардын бүтүндөй баарын Кытайга бергенди токтотуш керек деп атам. Биздин өзүбүздө кыргыз алтын жокпу? Бар. Тең шерик кылып иштетсек эмне үчүн болбойт? Эмне үчүн тек гана жерди сатып жиберишибиз керекпиз? Кандай дейсиздер? Мына ушуну күчтүү мамлекет кылам, күчтүү эл кылам деген азаматтарды мына жерде Сапар отурат, билет. Кээ бир мамлекеттер андай кыргыздын келишин каалабайт. Каалабайт дагы эмне кылат ага? Ага каршы 15 кыргыз журналисти табат. 15 кыргыз журналистине акчаны берет. Сен ушуну каралап жазасың дейт. Анан алар жазат, күн түн чуркап жүрүп, шайтандын буйругун аткарып. Анан сиздер окуп алып, атам көрүп кокуй, бул болбойт турбайбы? Муну начар деп атпайбы? Бул тигиндей кылган турбайбы? Ал мынткен турбайбы? Эмне үчүн? Караңгылыктан, өзүбүз ой жүгүртө албагандыктан, сабатсыздыктан ушакка гана ишенебиз. Мына ушакка ишенип жүрүп Разаковду жедик, э? Эмнеге? Тек гана жогорку окуу жайларда кыргыз тилинде окутушубуз керек деп койгондугу үчүн аны ким жеди? Бүтүн башка мамлекет жеген жок, кыргыз жеди. Калкпы? Аксакалдар, эсиңиздерде барбы? Мына кыргыз инженерлерди чыгарам деп атат. Кыргыз автоматикалык системада иштей алган азаматтарды чыгарам деп атат. Политехникалык институтту дээрлик кыргыздарды алам деп атат деп артынан жазып жүрүп жедикпи? Кандай дейсиздер? Туура. Карап көрсөңүздөр, бир да орус жазбаптыр ага каршы. Андан кийин Усубалиев. Ай, бул деген элдин акчасын, мамлекеттин, өкмөттүн акчасын коротуп, Ала Тоо аянтын курду. Ал эмне, чоң атасынын үйүнө курду. Кыргыз ойлонбойбу? Мына ошол киши куруп койгон экен. Азыр Бишкек бир аз башкача көрүп турат. Кандай дейсиздер? Туура. Андан кийин Масалиевди, ай, кокуй, 90-жылы ушул чыгарыпты. Масалиевди барып чыгарды. Эмне жамандык кылды ушул аксакалдар сиздерге? Айтпачы элге. Жакшылыктан башка, пайдадан башка эч нерсе алып келген жок. Бирок артынан кууп жүрүп жедик. Кандай кылышыбыз керек? Өзүбүз акыл калчап, ой жүгүрткөнгө үйрөнүшүбүз керек. Менин кошунам айтып атат, же болбосо жээним айтты, же бөлөм айтты эмес. Мен эмне деп ойлойм? Мына Искен аксакал айтып аткандай, мен барган эмесмин, мен кол койгон эмесмин деп атат. Азыр караңыздар, кечээ студенттер менен жолуктум. Китеп сүйөрмандары менен. Айтып атат. Зачеткаңарды жыйнадыбы десем, ооба дейт. А эмнеге жыйнап атасыңар? Эмнеге? Себеп алар коркот, зачеткасын бербей койсо экзамен ала албайт. Мына караңыздар. Эми ошол Токмоктогу болгон окуядан кийин президент унчукпай койсо, баш прокурор унчукпай койсо, ушул өлкө. Өлкө болобу ушул? Өлкө эмес. Мен айтып атам, кагазда барбыз, а чыныгы турмушта өлкө жок бизде. Бийлик жок. Аксакалдар аябай мыкты. Ушундай демилге чыгыш керек да, жер жерден чыгыш керек, астынан чыгыш керек. Мына алданбайбыз деген коом түзөбүз деп атпайбы, кыймыл түзөбүз деп атат. Кыргызстандагы эң күчтүү коом ушул болот да. Баягы биз макул эмесмин дегенде түзбөдүкпү? Макул эмесмин. Мына ушул макул эмесминден кийинки актуалдуу, бүгүнкү күндөгү эң актуалдуу маселе ошо. Абдан туура айтасыз. Алданбайбыз. Алданбайбыз. Мына азыр жергиликтүү кеңештерге, шаарларга болгон шайлоонун бүтүндөй бүт баары алдоо жолу менен кетип баратат. Баары алдоо жолу менен кетти. Мына кечээ көрүп атасыздар. Бийликтин курап койгон атын да билбейт, затын да билбейт. Бул кайсы партия, жетекчиси ким экен десең, билбейт. Анан биз программа сурап коебуз. Чынын айталычы, биз кыргыздар бири бирибизди алдап жүрүп, ушул күнгө программаны окуган бир кыргызды көрө элек. Программаң кандай экен деп коет. Программаң биринчи адам болчу. Адам болуп ал, ошол эң негизги программа. Бүттү. Эгер сен адамдыгың чын болсо, демек, сенин жолуң дагы, оюң дагы, жасаган ишиң дагы өзүнүн ордун табат. А эгер сен өзүң адам болбосоң, программаны, айланайын, жазып коюш бул бир түн. Жазыштын да кереги жок, азыр компьютерден көчүрүп алсаң болот. Ал эмне берет сага? Мен жана Жээнбеков менен жолукканда айтпадым беле? Ушул программалардан мыктыны, акаевчалык программа жазган эч ким жок, академик. Бирөөсү ишке аштыбы? Ашкан жок, ашпайт. Андан кийин Бакиев канча программа кабыл алды? Анан Атамбаев программа алды, анан азыр Жээнбеков кабыл алды. Бирөө да ишке ашпайт. Бир нерсе десе эле, конституцияны карашыбыз. Конституцияда эмес кеп, кеп адамда, кеп инсанда. Мисалы, биздин кыргыз жарандык кодексинде статья жок да, нике кый деген милдеттеме жок да. Эмне үчүн келин алганда эле заматта эле молдого чуркап атабыз, нике кыйдырабыз деп? Себеби ал бизде каада салт, шариаттын талабы ошондой. А демек, биз ошону билгенден кийин, мыйзамда жок болсо деле, ошону кыйшаюусуз аткарып атпайбызбы? Ар жума намазга бар деген милдеттеме жок да конституцияда, бирок барып атпайбызбы? Адамдын көкүрөгү таза болуш керек, ыйманы таза болуш керек, адам инсаптуу болуш керек. Кеп мыйзамда эмес, ыйманда. Мына ошол ыймандуу коомду, таза коомду кура алган болсок, баягы Исхак Раззаков айткандай, сен мен таза болсок, коом таза болот деген сөз ушул. Темур мырза биринчи жолу уюштуруп атат, биринчи жолу уюштуруп атат, ошондуктан сын пикир кийин угат. Партиянын мүчөсү катарында бул киши жаңы мүчө, жаш. Эмиттен тамак берип атат, кийин билбейм, тамак менен биз ачка отуруп угалы дегенбиз да. Баягы курайга бата жүрбөйт дейт. Курайга бата жүрбөйт дейт. Мен уксаңыздар, мен курайга бата жүрбөйт деп туура айтып атасыз, бирок менчи, уксаңыздар, эми мен мындай айтып атам, мен кечирип коюңуздар. Эми мындай да, мен адахандыгына, чынчылдыгына, тиги бу ушул кишинин сөзүн уга жакшынакай отуруп чай ичип, илгертен Манастан келаткан баягы отуруп чай ичип, анан көп нерселер чечилген да, ошого эме кылдым да эми. Анан уксаңыздар, мен ошол бата алып алайын деп атам. Мына бата, ушул адахан хан болсун Кыргызстандын деп. Мен керек болсо чапан кийгизсем азыр. Эме? Эми мындай кылалы. Туугандар, ушундай болуп элестеттик. Ушундай болуп элестеттик. Кийинки жыйында мындай кылабыз. Буюрса, ошол күндү насип кылса, кененирээк. Мындай бир кененирээк. Бүгүн таанышуу дейсиздерби, биринчи жолу жолугушуу дейсиздерби? Ал таанышуу дегенде Ушул киши хан болсун деп турам. Мен бата алам, азырчы. Батаңарды бериңиздер, суранам. Рахмат, жакшы. Потому что бул өзү үчүн эмес, биздин балдарыбыз үчүн, биздин келечегибиз үчүн, Кыргызстандын. Мен ошого күйөм. Рахмат. Башталды. Жок, эми ал башталган эмес. Биринчи бир нерсе эсиме келип кетти да азыр, аксакалдар. Абсамат Масалиевич 70 жылдык юбилейин өткөрүп калды да. Анан мени уюштуруу комитетинин төрагасы кылып дайындашты. Орозбек Дүйшөбеевич бар, Бейшебек Акунович Раматылов, ушул кишилер бар, аксакалдар. Анан мени дайындап койду, мага келип айтып атат: «Абсамат Мырзаевич, чапан жаппасын, тебетей кийгизбесин, белек бербесин», — дейт. Тамак бербесин. Белек бербесин, жок, тамактан киши берип атат деди. Анан мен айттым: «Андай кылса болбойт, кыргыз ырым менен келип атат», — десем, тетиги жерге бир нерсе коюп коелу, ошол жерге коюп таштап кете беришсин деди эле. Мен айттым: «Антип таштап кетпейт, эл көрсүн, — дейт, — сизге эмне берип атканын көрсүн, — дейт. Ал сизди ыраазы болсун деп келип аткан жок, куру кол келиптир деп уят кылат деп уялганынан ушундай кылат. Биз ушундай чеңгелде, жалган нерседе калып калганбыз», — десем, аябай жаман болуп кетти. Себеби өмүрүмдө ушундай нерселерди жасаган эмес экен. Анан мен алып барып атам кечээ эле. Биринчи келип эле: «Келиңиз, Абсамат Масаевич», — деп, анан барып чапан кийгизип калса, аябай кыжыл келип, байкуш киши ушунчалык таза эле. Акырын ушундай уялып чапанды кийип алып, анан кетти. Экинчиси келди, үчүнчүсү келди, үчүнчүсү Көрүп калды да, э. Үчүнчүсү чыгып келатат эле. Мен айттым микрофонду алып: «Абсамат Масаевич, чапан жок болсо деле, ар жактан эле желкеңизди түздөп келатасыз го, чапан жок азыр», — депчи. Ушинтип көндүрөт экенбиз. Кыргыздар баары көндүрүп алат. Барып түзөлөбүз. Эми жакшылыкка тезирээк, ар кандай нерсеге тезирээк, мындай бир ооп кеткен элибиз жакшылыгына тез бололу, жамандыгынан тезирээк качалы. Биздин курсагыбыз ток болсун, асманыбыз ачык болсун, эч кимди эч качан эч кимге жараткан кор кылбасын. Жок дегенде бир туугандын көзүн дагы бир тууганга каратпасын, балдардын дагы ата энеге көзүн каратпасын. Ата эне ушундай деп тилейбиз биз өзү негизи. Балдарыбыз, кыздарыбыз чоңойсо, мага жөлөк болот, мага ысык чай берет, мен ооруп калсам карайт деп жакшы тилек менен тилейбиз. Бирок кыяматтын белгилери келатабы, андай бир мындай бир жакшы жакшы мүнөздөр жоголуп бараткан сыяктанат. Ушуларды карап отуруп, ата энени дагы балдарга жалбыратпа деп тилейм. Аялын күйөөсүнө кор кылба, күйөөсүн аялына кор кылба. Жараткан өзүң сүйгөн пендем деген болсоң, ушундай биздин ата бабаларыбыз айтып калчу эле: «Жүгүртүп жүрүп мүдүрүлтүп алып кетти, эч кимдин көзүн каратпа», — дейт экен. Себеп Жаткызбай. Себеп пенденин баардык азабына чыдаган бир гана жан бул эне болот экен. Эне кеткенден кийин бүттү, баардык аалам бүтөт экен. Ошон үчүн биздин ата бабаларыбыз айткан экен да: «Аталуу жетим арсар жетим, энелүү жетим эрке жетим». Мен ушул макалды эмнеге эстеп кеттим азыр? Баягы кор кылбасын дегендерге бата беребиз деп атпайсыздарбы? Бата бергенде эң негизги кыргыздын батасы ушул болуп калды: Жараткан өзүңдөн башкага кор кылба, жараткан өзүңдөн башкага зар кылба, жараткан өзүңдөн башкага муктаж кылба. Мына ушул эле тилек. А бүтүндөй журтка берген тилегибиз ушул болсун: элибиз эч качан бирөөнүн колун каратпасын, эч кимдин көзүн каратпасын. Жана Тимур мырза айтып атат, мен вице премьер болуп турган мезгилде ХИППИге киребиз деп калганда, Кулов кечээ интервьюсунда дагы айтыптыр, Модумаров каршы чыгуу ушундай болгон деп. Мен ошондо трибунадан туруп айттым эле да: «Өрмөлөп барып жуугунду жеп аман калганча, тике туруп намыс менен кеткен артык», — деп. Айткансыз, эсибизде. Эсиңиздеби? Аллага шүгүр, жакшы сөзүм дагы эсиңиздерде калат экен. Жалаң жанагындай нерселер эсте Жок, силердин жакшы нерсеңер эсибизде болсун. Мына ушул жакшылыктарыбызды аманчылыктарда бирге чогуу жүргөндү насип кылсын. Менин тилегим бирөө эле, ал жерге барыш эмес. Өткөндө бирөө суроо берет, мисал келтирип айттым, могу чайнекти мисал келтирип айттым. Ушул болбосо чай иче албайсың го, чай иче албайсың да. Кашык болбосо тамак жей албайсың, бычак болбосо эт кесе албайсың. Ошол сыяктуу эле ар кандай бийлик бул даража эмес түшүнгөн кишиге, бул азап. Бир үй бүлөңдүн азабын көтөрө албай чачыңа карап атат айлана. Мамлекет деген Мамлекет деген оор. Эгер түшүнгөн киши болсо, элдин баягындай каарынан корксо, элдин каргышынан корксо, элдин азабынан корксо, жараткандын жазасынан корко турган болсо, бийликке барыш деген бул келесе болот, абдан чоң келесе болот. Мен алдыма койгон максатым ушул. Команда деп айтып калдыңыздар. Команда, Аллах насип кылган болсо, күн сайын арабыз көбөйүп келатат, кошулуп келатат. Бирок кошулам дегендин баарын ала бербейбиз. Мына, Тимур мырза барганда дагы айттым, ушул талаптарды койдум. Эгерде элдин, айылдын бир жумурткасын жеп койгон болсоң, жакындабайсың. Эгерде айылга барып, мен тыйын менен маселемди чечип алам десең, жакындабайсың мага. Барып элдин ишенимине ээ болуп, элдин батасы менен элге кызмат кылам деген ак ниет тилегиң болсо, анда кел, кел дагы, мен биринчи жаныңда туруп, ошо эл менен барып, ошондой жолугушалы. Эл батасын берип, көтөрүп, ушул жигитибиз чынчыл, ушул жигитибиз таза, ушул жигитибиз Бишкекке көчүп кетпейт, ушул жигитибиз биз ичкен сууну ичет, ушул жигитибиз биз баскан чаңды, топуракты басат, биздин арабызда жакшылык, жамандык да болот деген ишеним артса, менин жанымда турганга мен кубанычта болом деп айттым. Мына, бүгүн ошол убада боюнча келип, сиздер менен жолугуп атабыз. Рахмат. Мындан кийинки бүгүнкү жолугушууларыбыз ак жол той болсун, артынан дагы жакшы жолугушууларды насип кылсын. Сапар аке, ошол алданбайлы деген коом түзүп, кыймыл түзүп келсеңиз, кандай бир эмнелер болгон болсо, бүтүн Кыргызстанга кайрылыңыз. Биз кош колдоп, ушул алданбайлы дегенди биз колдойбуз. Рахмат, рахмат. Биринчи, рахмат. Рахмат. Жанатан бери мен башынан баштап айтып келатам өзүмдүн оюмдучу. Мен бир уруунун кызыкчылыгы үчүн ага мен мындай күрөшөм деп ойлобойм. Жалпы Кыргызстан үчүн деп турам да. Бүтүн Кыргызстан деп келдим азыр. Бүтүн Кыргызстандын биримдиги үчүн, биздин балдарыбыздын келечеги үчүн. Эркиндин андай ою болсо, ал өзүнүн ою менен жашасын, туурабы? Мен ушул аксакалдарыбыздын, Москва районунун, ушу Беккул байке, мына баарыбыздын оюбуз бир келгени үчүн биз бүтүн Кыргызстан деп турабыз. Мен Адаханды жакшы билем. Кана. Ийинен чай ичкем. Тааныбай калыптыр. Жашап. Мен дагы саясатчымын илгертен. Билесиңер анын баарын. Андан кийинки дагы 2006-жылы революцияга чейин көп жүрдүк эле, Бакиевтерди кетиребиз деп. Максатыбызга жеттик. 10-жылда аким болдум бул жерде, 2 жыл Бабанов келгенче. Эми политиканын баарын билебиз. Буга чейин мен Адаханды сыртынан билем. Кыйын жигит, кыйын жигит, кыйын жигит. Бүгүн ээриттиң мени. Мен буга чейин айтып атпаймынбы, СДПК, СДПК, акыркы СДПК без Атамбаева деп чыкканбыз. Бизди Московский район эң биз биринчи чыкканбыз. Мен башында болуп, координатормун. Ошого каршы чыгып, өзүбүзчө Сагынбек Абдрахманов менен жүрөбүз. Анан эми биздин партия боюнча пока мындай аман эле болсун дегендей болуп атат да. Баарын байкап, тияк бияк эметип атабыз, байкаштырып. Анан кийин бүгүн Адахандын сөзүн угуп, оюн угуп, анан жанында жүргөн мына биздин айылдан Тимур деген баланы ошо жанына алып, бул дагы бул бүтүн Кыргызстан партиясына кирип, ушул жерден өкүл болсун, депутат болсун деп жакшы каалоо, тилек кылып атасыңар. Мен бул жакты колдойм. Мындай патриот жигиттер болуш керек ал жерде. Биздин Москва районунун патриоту деп эсептейм да. Афган деген бул согуш, бул адам экендин согуштан дагы кыйын согуш болгон. Анткени биякта 41-жылы согуш болгондо мындай түз жерде согуш болгон да, а тиги Афганда кандай болгон? Тоолордун арасында каяктан ким чыга калат, эч ким билбейт. Ошон үчүн мен Москва районуна, өзүмдүн туугандарыма, жолдош жоролорго, башка элге кайрылат элем. Тайкелериме деп кой. Тайкелериме, бүтүн Кыргызстанды колдоп коелу. Рахмат. Бердалы деп чыкса, азыр мен тааныдым. Азыр мен канча жыл болуп кетти, 2005, жок, 94. 94-жылы биз Лондонго кетип калдык окууга, телевидениянын курсуна. Ошондо ушул киши узаткан. Бул бир. Экинчиси, 94-жылы могул жердеги могу мечитти ушул киши тургузган. Аксакалдар билбесе керек, мен азыр эстеп атам. 94-жылы. Себеп, мен келип ушул мечиттин ачылышындагы салтанатты тартып кеттим эле. Анан ошону теледен чыгардым эле. Шерип кылып келди. Ошо биз телеге тартканбыз. Анан өзүнчө репортаж кылып, ушул мечиттин ачылышы. Эми элестетиңиздер, бүгүн баягындай бир башына бирдемени кийип алып молдо боло койгондор көбөйүп кетти. 94-жылы бул киши ушул мечитти тургузду. Анда сейрек кишилер гана мечит курат. Жок да, бизде жок болот. Биринчи ушул ресторан, базар куруп атканда бул киши мечит курган. Мен ичимден аябай ыраазы болуп, менин биринчи тун уулум 2 жашар эле. Ошо 2 жашар уулумду ушул жерге ала келип, анан бул киши үйүнөн чай ичкенбиз деп атпайбы? Бишкекке бир барып калганда, анан ал кезде бизде кайдан дейсиз? Могул эки отургуч, анан бир кичинекей эле ушундай жупуну батирде турчубуз. 110 рубльдан төлөп. Ошол жакшы. Ошол жердеки үйдү айтып атат да, үйгө кирип чай ичип эмне кылганбыз дегенде. Мен азыр Бердал аганы көрүп алып туруп айттым, жашарыпсыз. Кудай күч кубат берсин. Кыргызстан элинин ассамблеясы болду. Анда президент ар күндү сыйлап, эмне кылып, тиги сыйлыктарды берип атканда, тиги Азербайжандан келген 96 жаштагы Гасанов деген абышка сыйлыгын алып атып ачык айтты президентке. Акылдуу абышка экен. Сизди коррупцияга каршы күрөш идеяңызды биз аягына чейин колдойбуз деп. Өзүңдү колдойбуз деп айткан жок. Коррупция үчүн күрөшүү идеяңызды колдойбуз деп. Бирок кийин мен ал кишиге жолуктум, ал кишиге, Гасановго. Ал киши унутуп деле койсо керек коррупция бар экенин деп жооп берди ал киши. Мына ошондой болбой, идеялардын аягына чейин чыгышыңарга, силердин идеялардын туурасын түшүнүп, мына элибиз колдошуна биз тилектеш бололу. Ошон үчүн гана 10 000 деп коелу. Рахмат. Көбөйсүн кишилер. Колдогон кишилер. Таза кишилер болсун.